Карабайыр сала албайт, карабайыр. Өзүңөр билет. Така маңдай сал. Така маңдай сал, така маңдай. Болду энди. Чаап кел урсун. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Бүгүн эми азыркы мезгилдин талабына ылайык бээ, кулун, өспүрүм тайлардын бааларын билине баштайлы. Сиздер чыгарылыш жаккан болсо, класс деген белгини басасыздар. Алдыбызда мына көк бээ турат, өтө келишкен бээ экен. Бою дагы өтө бийик, бооз же кысыр, азыр ээсинен сурап билебиз. Көк бээ боозбу, кысырбы экен? Бозбу? Боозбу? Баасы канча экен эми мунун жакыны? 350 000, 350 000, туугандар. Мына тебип койбосун, тебип койбосун. 350 000 сом. Номер калтырайлыбы, ака? Номер калтырайлыбы? 0777 46 46 26 номерине байланышып көрө бересиздер. Кандай болуп калат эми мунун породасы? Орловский рысак. Орловский рысак, Россиядан келген экен да. Мына көрдүңүздөрбү, келишкен дейт, туугандар. 170тен жогору чыккыдай, а жогору чыгат. 350 000 баасы. Аксакал, тамаша кылып атасызбы? Бир аз чоң мээлер келип калыппы? Сиздердин малыңыздарда мындай чоң мээлер келчү беле? Жок эле, а? Э, мынау тай канча экен баасы? Баасы канча? 100 000 кылыптыр, бербеди. 100 000 кылып туруп бербеди. Сиздикичи, мына тору? 73 000ге чыкты, туугандар. Бербеди дейт. Жакшы. Э, бунун байталдары көбүрөөк басым жасайбыз. Тайдын баасы канча экен, ака? 90 000. Эркек, ургачы? Эркек, э? Ошо байтал экен, а? 90 дегениңизге караганда. Азыр жазга 3 окшойт, а? Жазга 3. 90 000 сом экен бул. Каердесиз? Э, байталдар канчага бербей атасыз? А? Айта бериң эми. Жанында өтөт окшойм. Канчадан берип атасыз, ака? Бирөөнүкү могу 40ка бербеди. Ману 40ка. Отаргыраак экен бичара. 40 000ге мына бербептир. Мен оны билдим. Канча экен эми бул байтал? Бээ. 140 000. Бооз экен, а? Бооз бээ, туугандар. 140 000. Сиздикичи, ака? 200 000. Россиядан келдиби? Карабайыр өзүндө? Чоң бээ экен, а? Чоң бээ. 120га. Номер калтырайлыбы? Азыр бээнин сезону келип калды эми. Номерлер калтырыш керек. Канча экен баасы? 200 000. Номер айтың. 73 менен. 73 менен. 60 29 70. 60 29 70 номерине байланышып көрө бересиздер, а мына өтүп келген. 200 000 экен мына дейт. А, мына бээни канча дедиңиз, ака, сиз? Канча экен баасы? 100. 100 000. Бооз, кысыр? Боз. Бооз, а? Бооз бээ 100 000. Кени бар. Кайсы канал? Универсал. Мында кулундуу бээ турат, туугандар. Канча бербей атасың, ага, кулундуу бээни? 70 000. 70 000. Мына кызганып аткан, кулактары жакын. Жаш жакын деле туруптур. Байтал канча экен, аба? 65 000. Байтал, канчага чыкты баасы? Турбайсыңбы? Күчтүү болот. Үчтөн төрткө кетип. Канчага чыкты баасы? Ар кыл болуп атат. 70 кеми бар деп атат. 70 000 кеми бар. Ha, 70'in özünden tartıp ay. Эми өтүп кетейин, аке. Эмне өтүп кетейин деген. Мына өтө сындуу нерсе экен. Мына эркек ургачыбы? Эркек. Эркек. Канча экен баасы? 70. 70 000. Элге окшоп 100 дебейин. Бул өзүнө кара байырбы? Карабайыр, карабайыр. Канчага бербедиңиз? 60ка. 60ка. Азыр эми 55 кетип. Буякпы? 55 berdim ben. Ben nak verdim 55. Соодаңыздар берсин. Мына ат Бабыл тау дейт, минги ат. Ат канчага чыкты баасы? 70. 70ке. Yok, токтоңуз, болду, болду. Я, мына кулунду бээ канча экен? 120 000. Канча экен бул тай? 120 deyapsiz. 120 000. Канчага чыкты баасы? А? Канчага чыкты? Сыр боозу. 150 дейт. 70ке чыкты. 71 миң пул берди. 71 000. Жакшы берипсиз. Цветине эле кызыгыпсыз да сиз, а? Необычный болуп жүрөйүн дейт. Алтын цвет ака. Алтын цвет экен да. Соодаңыздар берсин. Бука канча болду экен, а? Эгеси ким экен эми? Чыгып кетип калды. Досум, ассалому алейкум. Иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Жакшыбы? Арасына кошуп кетели мына эр токум жүгөндөрдү. Жүгөндөр канча болуп атат эми? Жүгөндөр 400, 1000, 2000, 5000ге чейин. 400 сомдон баштап 5000 сомго чейин. Мына кайыштар кымбат болсо керек, а? Булар 700 сом. 700 сомдон. Бешиндиктер кайсылар? Ошо башы. Мынабы? Таза кайыш экен да, а? Таза. Күмүш жүгөн. 5000 сом. 2800 сом. 2800дөн булар. 2000 сом. 2000. Өрмөлөр 1200дөн. 1200. Өрмө кымбат экен, а? Мыналар 1300 сомдон. 1300 сомдон. 1300. Басмайыл камчылар көтөрүлчү кана? Басмайылдар 300 сомдон баштап 1500ге чейин болот. 1500ге чейин болот негизи силерде, а? Мынау жабдууларчы? Жабылар арзандап калды азыр 1800 сом. 1800 сомдон. 1800 сомдон. Токумдар? Токумдар 400дөн 2000ге чейин. 400 сомдон 2000 сомго чейин. Кожолор 2000 сом. 2000 сом. 2000 сом. Ээрлерчи? Ээрлер, тайэрлер бар 1500дөн. Чоң аттарга 5500ге чейин бар. 5500 сомго чейин. Мисалы, мына балбандардын өтүктөрү бар экен, а, булар, а? Канча занчиктери менен, а? Булар канчадан? 3500 сом. 3500 сом. Мыналар келди 3300 сомдон, чистый кожа. Чистый кожа. Чарбага. Мыкталган. Мына раса кийиш керек да азыр. Айлайга. Такалар эми бир эле баары? Бир эле 250 сом. 250 сом. Так, заказ берсе, номер калтырабыз да эми, элдер калтыра, заказ берсе, заказ кылабыз, туурабы? Айтайлыбы? 0774. 0774 менен 01 82. 82. 87. 87 номерине байланышып көрө бересиз. Жакшы. Бул койлор канчадан келди, ака? Экөөбү? Кочкор. Соолукпу? Кысыр койлор. Кысыр койлор. Экөө 21 000. Мына тайдын баасы кызыктап турган. Мындай болуп турасың. Канчага бербей атасың, ака? 57 000ге. Эркек экен, а? 57 000. Жакшы баа болду. Жакшы баа болду 57 000ге. Үч баш тең баа болду абы. Үч баш баа болду. Канча бердиңиз, аба? 75 деп атат. 75 000 үчөөнү бердиңизби? Сиздикиби? Кармап турамын. 75 000 баа берип койду деп атат. Бересиз, ака, бересизби, бар экен, айта аласызбы? Канча бул кулундар, ака? 40 000дөн. Эркек. 35 000. 30 500дөн сурап. Бербепсиз да. Бербей коюпсуз. Жакшы баа берген экен. Ушу менен соңуна чыгарайлы бүгүнкү чыгарылышты. Бээлер аз кирип турган. Бүгүн негизинде жылкы жаныбарлар аз кириптир. Ушундай болсо дагы тартканга аракет кылдык.